Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Кара Суунун Кызыл Кошчу айылында жүрөбүз. Достор, бүгүнкү чыгарылышта ушу алдыңыздардан өткөн күлүк, туугандар. Күрөң кашка, жакшы ат сатууга чыгып атат. Ушул атты бир мүнөздөп берели, туугандар. Аттын турушун, жүрүшүн, туугандар, баардыгын сизге тарталы. Жоон жолпусунан келген, бул кайман аты Сникерс деген ат экен. Маалыматты айтып баштайлы. Өмүрбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы, Өмүрбек? Жакшы, рахмат. Ден соолугуң жакшыбы? Пока. Насипа. Кудайга шүгүр. Чыгарылышта бир сындуу жакшы атың чыгат экен, а? А, жакшы ат чыгат. Кудай кааласа. Өзүң багып келатасың буну? Ооба, кичинесинен баккам, кулунунан. Кулунунан бактың. Ооба. Ошо колдон келишинче аракет кылып. Канчага неме кылып жеткирдиң жашын? Жашы 3 жаш. Жазга жанасы. А, азыр быштуу турушу, а? А, иште. Эми аттын немесин айтчы. Каяктан келген ат, таги кандай эле, мындай? Таги атасы Орловский. Энеси өзүбүздүн Карабайыр. А, Карабайырга көп тартыптыр, а? А, Карабайырга көп тарткан. Күлүк. Күлүк ат экен. Өтө күлүк. А, Өтө күлүк экен. Ат азыр сай элек азыр, а? Сай элек. Бир көрсөтүп койбойлубу, а? Күрөң кашка, ама өңү эле бир неме экен да бул аттын. Тек тек. Тек. Балды, балды, балды. Азыр дайын жок экен. Жок. Эми аттын тарбиясын кандай келтирдиң? Тарбиясы жакшы. Кудай кааласа, кичине такшалып, улактарга дагы кичине аралаттык эми бул жаш немени. Улакка Такай салып атасың. чаппадык. Аралаттык. Аралаттың, а? А, кирип чыгыштары жакшы. Келечек Жакшы кирет. Келечек кандай, Кудай кааласа? Келечеги жакшы. Буюрса, мен өзүм чоңойтом деген үмүт бар эле эми. Ушу шартка байланыштуу сатышка туура келди. А, шартка байланыштуу атты сатат экенсиң да? А, Кудай кааласа, атагы даңкка жетет деп ойлочу элем бул атты. Эми азыр ушул тапта кириштери жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Кириш чыгыштары жакшы. Топко кирет. Атты сууттуңбу? Сууттум, а. Канча күндө суутуна келди? Ат бул калың болгондугуна байланыштуу мен көп миндим мунча. Бир ай, 2 ай. Бир 50 күндөй миндим го дейм, 2 айга. 50 күн сууттуң го, жаныбар. Жок, териси калың ат экен, а? Териси калың. Териси калың ат экен. Бою канча? Бою 1,60. 1,60 сантиметр. Ооба. Атасы Орловский кандай ат болгон өзү? Негизи мындай Атасы чабылып жүргөн ат. Улактын аты болгон. Улактын аты. Улактын аты. Өтө күчтүү ат болгон. Ушу 12 асыйында сатылган Тажикстанга. 12 асыйында ушул жерден кеткен ба? А, ушундан кеткен. Мына күрөң кашка. Кайман аты Сникерс экен. Сникерс. Сникерстин мүнөзү кандай? Мүнөзү өтө жоош. Өтө жоош. Өтө жоош. Жаш бала карайт. Жаш бала карай берет. Тарбиясы 100% келдиби? Эми алган адам дагы көрүп билип болсо тарбиясын берет. Негизи жакшы. Жакшы, а? Чуркашында сөз жок экен. Чуркаш Буроолору, жеңил. жылуулору кандай, бир көрсөтпөйсүңбү? Оңго солго буруп ордунан. Жаман характери жок, а? Жок. Өмүрбек? Эч кандай жаман характери. Тебип чиштеш жок. Жетиштеке жок. Жок. Мына сол көзү эмне болду? Сол көзү өткөндө улакта бүгүн камчысы тийип калганбы? Кичине ак түшүптүр, а? Кичине агы бар да. Мына ушул жерде экен. Эми бул кайтып атса керек, а? Кайтып калды. Кайтып калды. Кайтып калды. Көрөт. А, көрөт. Туяктары тазабы? Туяктары таза. Туяк Кол таза. таза, жеп ичишине жооп. Жеп ичишине жооп. Жешинде сөз жок. Катуу жейт. Мына аттын чаттайганын көрүңүздөр. Могу жактан бир чаап көргөзбөйсүңбү буга, а? Мындай күлүк аттарды чаптырыш керек да өзү, а? Өтө күлүк. Өтө күлүк экен, чуркаштары жакшы экен. Улакты ашырып үстүнө чаап көрдүңбү? А, Улак ашканда кандай? Улак ушу тийгенде качат. Качат. Жаныбар билет жашынан. Жакшы качат болгондо да. А, Мына караңыздар, чуркашта. Оозу деле эрпек экен, а? А, элпек. Тартканда шак. Улак алганда анча мынча ат жетпейт. Бир үстүлөрүн көрсөтөлүчү. Мына жүрөк кашкасы бар экен жаныбардын. Аттын көкүрөктөрү. Такага жоошпу? Такага жоош. Такага жоош. Бир үстүн тартып койгон. Бунун баасы кандай болот, Өмүрбек? Баасы сомго 400 000. Сомго 400 деп атасың. 400. Кеми болот, э? Кылып беребиз, ооба, кем болот. Кеми болот. Анда, достор, биз экранга номерлерди жазабыз. 400 000 сом канча доллар болот, ошону дагы, туугандар, жазып көрсөтүп коебуз. Номериң кандай? +996 222 222. 44 99 22. 44 99 22. Ооба, WhatsApp WhatsAppтар бар, номери э? Да бар, ооба. Бастырып койгон өзүнүн бастыгы менен. Ана жаныбар күлүк экен. Келечеги алдыда экен да, Өмүрбек, а? Келечеги алдыда, кудай Келечеги кааласа. алдыда экен. Жылоосун кое берчи, жылоосу. Бияка. Достор, күрөң кашка Сникерс деген аттын жылоо болуп турганын көрдүңүздөр, аттын толук мүнөздөмөсүн, туугандар, айтып бердик. Анда алдыда номерге чалып, сооданы кылыңыздар, кемин кылып бересиң, а, Өмүрбек? Кылып беребиз, а. Кеми болот. Ооба. Соодаңа береке болсун анда. Рахмат. Ишиңе ийгилик. Ишиңизге ийгилик. Чоң рахмат.